7-8 августтагы Кой Таштагы окуя боюнча Атамбаевдин жан сакчысы өзүнүн версиясын айтып берди. Алмазбек Атамбаевдин жактоочусу Замир Жошев мурдагы президенттин камакка алынган жан сакчысы Канат Сагынбаевдин Кой Таш окуясы боюнча айтып берген видеосун таратты. Анда Сагынбаев 7-8 августта Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясы кандай өткөнүн өзүнүн версиясында толук айтып берген. Бул видеону көргөн ар бир жаран өзү тыянак чыгарсын. Канат кылмышкерби же сыйлыкка татыган аскер кызматкериби деп жазган Жошев видеого жазган билдирүүсүндө. Атамбаевдин жан сакчысы Канат Сагынбаев Кой Таш окуясы боюнча шектелип 24-сентябрда аскер прокуратурасы тарабынан кармалган. Ал адам өлтүрүүгө катышуу, кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу, тергөөгө тоскоолдук жаратуу жана башаламандык уюштуруу фактысы боюнча айыпталып жатат. Канат Сагынбаев Алмазбек Атамбаевди куттуктаган үчүн 20 сентябрда УКМКнын 9-кызматынан иштен алынган. 2 октябрда Бишкек шаарындагы 1-Май райондук сотунда анын башкаргоо чарасына байланыштуу прокурордун өтүнүчү каралды. Сот аны 9 декабрга чейин камакта калтыруу чечимин чыгарды. Каркырада окуучулар эски Мончодо окуп жатышат. Жогорку кеңештин вице-спикери Аида Касымалиева Ысык-Көл областынын Түп районундагы Каркыра айылында эски Мончодо билим алып жаткан окуучулардын маселесин көтөрүп чыкты. Ал Санташ айыл өкмөтүнүн Каркыра айылында мектеп 15 чакырым алыс жайгашкандыктан башталгыч класстын окуучулары Мончодо окуп жатышканын белгиледи. Анын маалыматында бул жайда жалпы 16 бала билимин улантууда. Мончодо тар болгондуктан 3-4 класстын окуучулары бириккен. Каркырада кыш 6-7 айга созулат экен. Кыш мезгили оор болгондуктан класстар жылыбайт. Элестетиңиздер, Мончодо балдар коңшу бөлмөдө фап жайгашкан дейт вице-спикер. Касымалиева мындан сырткары Санташ айыл өкмөтүндөгү 40 жыл мурун курулган Асылбаев орто мектеби авариялык абалда экенин, андан бери бир да жолу оңдоп түзөө болбогонун айтат. Билим берүү министрине авариялык имараттарды ретке келтирип алса деп кайрылды. Авариялык мектептерди биринчи кезекте бүтүрүү керек. Ачык тизмеси керек. Ошол тизме бузулбашы зарыл. Ош шаарында да өтө абалы оор. Мектептер жетишпей, бир класста 60 окуучу окуйт. Бардык жерде ушул абал. Каркыраны мен өзгөчө айтып жатам. Себеби мен балдарды Мончодо көрүп жүрөгүм чыдабады, деди ал. Касымалиева мындай окуу мекемелерди бекемдөө үчүн өкмөткө Дүйнөлүк банктан каражат түшкөнүн да эске салды. Буга чейин президент Сооронбай Жээнбеков Жети-Өгүз районуна иш сапары менен барган учурда Кыргызстанда 198 мектеп авариялык абалда экенин, анын ичине Ысык-Көл областындагы 24 мектеп киргенин, алар оңдоодон өтөөрүн айткан. Текебаевди камаарда күнүгө 12 сааттан сот болуп, акталарда айына 2 сааттан карашканы эмнеси? Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөнкул Чотоновдун 1 октябрда болгон сот отурумунда айыптоочу тарап Ген прокуратура бир да күбө алып келген жок. Алардын негизги күбөсү Леонид Маевский 30 миллион доллардан ашык акча шантаж жол менен доолаган деп айып менен түрмөдө отурганы баарына белгилүү. Текебаев менен Чотоновдун күнөөсүз экенин далилдөө үчүн 20дан ашык күбө келди. Алардын дээрлик бардыгы Текебаев менен Чотоновдун пайдасына көрсөтмөлөрүн беришти. Алардын ичинде Кыргыздын бакыйган 4 генералы бар. Алар 2010 жылдын 13 май күнү саат 14:00 убактылуу өкмөттүн жыйынында болуп, саат 15-тен 10 өткөндөн кийин Манас аэропортун көздөй жөнөдүк. Ал жактан Чотонов менен чогуу жарым сааттай самолетту күттүк. Ош аэропортун төңкөрүшчүлөр басып алыптыр дегенди уккандан кийин артка кайрылып, Бишкек аркылуу Фрунзе 1 аэродромуна барып, Исмаил Исаковдун келишин жана вертолеттун даяр болушун дагы жарым саат күттүк. Саат 17-лерде учуп, кечки саат 19-да Ошко кондук дешти. Ушул хронологияны алганда эле Чотонов Бишкектен саат 15 менен 15:30 эле өкмөт үйүнөн чыгып кеткени далилденип турат. Демек Чотонов Маевский менен Модин айткан 2010 жылдын 13 майында Супарадагы кечинде болгон жолугушууда болушу мүмкүн эмес деген ушул күбөлөрдүн көрсөтмөлөрү далилдеп турат. Кыргыз соту буга эмне дээр экен? Сотко Чотоновду Оштон көргөнбүз деп Оштун экс-губернатору Мамасадык Бакиров баш болгон бир топ күбөлөр көрсөтмө беришти. Чотоновдун 2010 жылы 13 май күнү Ошто болгонун көргөн жүздөгөн күбөлөр бар. Мындан тышкары фото, видео материалдар бар. Бир фотодо Чотоновдун жанында азыркы президент Сооронбай Жээнбеков да турат. Анткени контрреволюциялык төңкөрүшчүлөр губернатор Сооронбай Жээнбековду имараттан чыгарып, бийлигин алып коюшканда, убактылуу өкмөттүн атынан Исмаил Исаков менен Дүйшөн Чотонов барып, аны кайра ордуна отургузушкан. Саат 10-12ге чейин эле иш алып барып ишин токтотту. Кийинки отурумду 17 октябрга жылдырды. Сот отурумга көрсөтмө берүүгө чакырылгандардын 8
эле суралды. Атайын алыстан жумушуна суранып келип турган 10дон ашык күбө нааразы болуп кайтышты. Алар камаганы жатканда жумасына 5 күн эртең мененки саат 9-дан кечки 22:00 чейин сот отурумун өткөрүштү эле. Акталганы жатканда айына бир жолу 2 сааттан гана ишти караганы эмнеси деп нааразычылык билдирип кетишти. Кой таш окуясында башына таш тийген Самат Курманкулов сүйлөп калды. Кой таш окуясында башынан катуу жаракат алып дарылануу үчүн Москвага жөнөтүлгөн Чүй областык милициясынын башчысы Самат Курманкулов өзүнө келди. Бул тууралуу Ички иштер министринин медициналык башкармалыгынын жетекчиси Нурдин Метеров Кой таштагы окуяларды иликтеген мамлекеттик комиссиянын жыйынында билдирди. Анын айтымында, Курманкулов өз алдынча дем алып сүйлөп калды. Курманкулов колу бутун кыймылдатып, реабилитациялык көнүгүүлөрдү жасап жатат. Анын жанында келинчеги менен агасы бар. Курманкуловдун жумушка кайтып келер-келбеси белгисиз. Себеби анын башына оор операция жасалгандыктан иштеп кетүүгө кыйын болот. Балким жетекчиликтин чечими менен өтө оор эмес кызмат берилип калышы мүмкүн, деди Метеров. Ал ошондой эле Кой таш окуясында жабыркаган дагы бир жоокер учурда дарыланып жатканын айтты. Укук коргоо органдарынын ушул 2 өкүлүнөн башкасы үйлөрүнө чыкканын кошумчалады. Ташкентте кош бойлуу келин пластикалык операциядан кийин каза болуп калды. Ташкенттеги клиникада пластикалык операция жасаткан 2 аял каза болгонун Спутник Өзбекстан агенттиги Газета УЗ басылмасына шилтеме берип айтты. Казакстандын жараны ЛА өз макулдугу менен мурдунан жананын тосмолорун түздөө операциясын жасаткан. Операциядан кийин өз алдынча дем алып, антибактериалдык дарылануудан өтүп жаткан деп билдиришти башкы прокуратурадан. Анткени менен бир нече убакыттан кийин келин өзүн жаман сезип, республикалык тез жардам илимий борборуна жеткирилген. Бардык көрсөтүлгөн жардамга карабай өмүрүн сактап калуу мүмкүн болгон эмес. Соттук медициналык экспертизанын бүтүнүнө ылайык, келин мээдеги кан айлануунун кескин бузулушунан улам геморрагиялык инсультка кабылган. 1999-жылы туулган, дагы бир бейтап наркоз алгандан кийин эле начарлай түшкөн. Аны жеке клиникага алып барышкан, бирок аман алып кала алышкан эмес. Келиндин кош бойлуу экендиги айтылат. Шайхан Тахур райондук прокуратурасы сотко чейинки иштерди жүргүзүүдө. Ал эми саламаттыкты сактоо министрлиги тарабынан клиниканын дарыгерлерине карата кызматтык текшерүү башталганы маалым болду. Белгилей кетсек, акыркы кезде пластикалык операциядан кийин каза болгон учурлар көп катталууда. Хирургиялык операция учурунда анестезиянын кесепетинен адам инсультка, миокардтан инфарктка, кан тамырлардын басымынан түшүп кетишине, кандын уюшуна жана анафилаксиялык шокко учурашы ыктымал. Россия дүйнөдөгү эң кубаттуу замбиректи дагы күчтөндүрдү. Россиянын Урал-Трансмаш компаниясы дүйнөдөгү эң чоң малка замбирегин модернизациялоо иштерин аяктап калды. Бул тууралуу РИА Новости билдирди. Аталган ишкана малка замбиреги менен тюлпан минометин оңдоп бүтүп калды. Бардык иштер мамлекеттик келишимде белгиленген убакытта аткарылып жатат деп айтылат макалада. Замбиректин бөлүштүрүү механизмдери, энергия менен камсыз кылуу жабдуулары алмаштырылды. Ошондой эле радио станциясы, эчки байланышы, сырты көзөмөлдөө жана маалыматтарды иштеп чыгуу аппараттары жаңыланды. Ал эми тюлпан минометина жаңы байланыш темалары коюлду. Мындай жаңылануулар техниканын кубаттуулугун күчөтмөкчү. Модернизацияланган минометтердин алгачкы партиясы Жүү аскерлер бөлүгүнө колдонууга берилди. Малка 1975-жылы чыгарылган, ушул күнгө чейин дүйнөдөгү эң кубаттуу замбирек болуп эсептелет. Өкмөт уранга каршы мыйзамдарды колдой турганын жарыялады. Өкмөт Кыргызстанда уран жана торий кендерине геологиялык изилдөө иштерин жүргүзүүгө жана иштетүүгө тыюу салган мыйзам долбоорун колдой турганын жарыялады. Өкмөттүн басма сөз кызматы тараткан маалымат боюнча, өкмөт депутаттар тобу иштеп чыккан уранга каршы мыйзам долбоорун илгерилетүүгө тоскоолдук кылган, кандайдыр бир жашыруун аракеттерди жасаган жок. 24-июнда бул мыйзам долбоорун жактыруу боюнча өкмөттүн расмий корутундусу чыгып, ал мыйзам долбоорунун авторлорунун бири Бирбол фракциясынын лидери Алтынбек Сулаймановдун атына жөнөтүлгөн. Маалыматта өкмөт жалпысына мыйзам долбоорун колдой турганы жана айрым редакциялык мүнөздөгү сунуштарды эске алууну сунуш кылганы айтылат. Уранды казууга каршы мыйзам долбоорлорунун авторунун бири Атамекен фракциясынын жетекчиси Алмамбет Шыкмаматов. Парламенттин 2-октябрдагы жыйынында өкмөт 5 айдан бери мыйзам боюнча корутундусун бербей, документти кароо алдыга жылбай турганын айтып чыккан. Жалал Абадда 46 жаштагы бейтаптын жүрөгүнө 6 сааттан ашык операция жасалды.
Жалал Абад шаарындагы түштүк аймактык жүрөк кан тамыр хирургиясынын илимий борборунда 46 жаштагы бейтапка жасалган операция 6 саатка созулуп ийгиликтүү аяктаган. Уникалдуу операцияны түштүк аймактык жүрөк кан тамыр хирургиясынын илимий борборунун жетекчиси профессор Калдарбек Абдыраманов жасаган. Мындан улам Super KG порталы Абдыраманов менен байланышып, операциянын жүрүү процесси тууралуу комментарий алды. Операциянын уникалдуу болгон себеби жүрөктүн 3 клапанында кемтик бар болгон. Жүрөктүн митралдык капкагы айрылып кеткен. Аорта капкагында туаса кемтик болуп, демейдегиден 3 эмес 2 эле капкак болсо, 3-чү дагы бир чоң 3 капкактуу клапандын шакеги кеңейип кеткен. Андан сырткары оорулууда инфаркттын кесепетинен коронардык тамырлары жабылып калган. Мындай татаал жүрөк ооруларынын комбинациясы жана аларды бир эле убакта хирургиялык жол менен калыбына келтирүү медицинадагы уникалдуу өтө чанда кездешүүчү окуя, деди Абдыраманов. Операция 1-октябрь күнү жасалган. Учурда бейтаптын абалы калыбына келип, өз алдынча басып, тамактанып калды. Эрнис Кыязов: 5-каналдын күнү бүтсө, апрель, май, июнга айланып жүрө беребиз. Жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешевдин 5-каналды сатуу боюнча демилгесине телеканалдын директору Эрнис Кыязов жооп кайтарды. Ал телеканалдын эртеңки тагдырына жамаат гана эмес, сырттагы адамдар да тынчсызданып жатканын айтат. Кыязов 2010-жылы 5-канал парламенттик деген статус алганын, ат эле болбосо жогорку кеңеш каналдын өнүгүшүнө каржылай да, чыгармачылда көңүл бөлүүгө убактысы болбогонун кыйтты. Телеканалдын 80 миллион сомго жакын карызын көрүп, муну парламенттин чөнтөгүнөн төлөп берсек, эл бизди сойбойбу дешип, өкмөткө өзүң чеч деген маселе коюлду. Өкмөт каналдын контентин, рекламалык кирешесин көбөйт деп мүлк фондусуна кулак какты. Мүлк фонду болсо 50ге жакын санарип телеканалдардын ичинен 5-каналга рекламаны күргүчтөтүп түшүрүү камылгасын ойлоп, 25 кадр деген уюм менен биргеликте болгон аракетин жасап келе жатат. Чыгармачылык жагын биз Жуурканга жараша бутту сунуп, кадрдык, техникалык дараметке жараша контент сунуп келатабыз. Кыйратып салдык деп айтпайм. Колдон эчтеке келбей шалдырап отуруп калдык деп шөлбүрөгөн да жокпуз, деди ал. Кыязов өз билдирүүсүн мынтип улантты: өкмөт менен парламент мындай жалпак КАМАЗдын өлкөгө кереги жок. Бизге РТР, Первый канал деген жалпак жөжөлөр керек дейби? Айтор 5-каналды жабуу же сатуу же өкмөткө калтыруу жагын өздөрү билишет. Ташбаканы кандай учуруп, кандай кондуруу ошолордун колунда. А чыгармачыл топтогу чыгармачыл адамдарга эмне? Сентябрыбыздын күнү бүтсө, жалбыракка айланып, кортту жапса 5-каналга айланып, 5-каналды токтотсо, апрель, май, июнга айланып жүрө берет экенбиз да. Кабинеттердеги орундуктарды, креслолорду гана бошотуп бергенибиз болбосо, оозубуздагы сөзүбүз, ичибиздеги өнөр шык, талантыбыз өзүбүз менен кала берет деген. Жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешев 5-каналды сатыкка коюу жөнүндө демилге көтөрүп, видео кайрылууну ал 1-октябрда интернетке чыгарган. Сунушту премьер-министрге жазуу түрүндө жибере турганын айткан.